alaykum. Men Sarvinoz Qalandarova, Data o'quv markazida grafik dizayn yo'nalishi bo'yicha tahsil olib kelmoqdaman. Hozir biz 2-oyimizni tugatdik. Bu 2 oy davomida Photoshop va Corel Draw programmalari asosida turli xil SMM postlar, dizaynlar yasashni o'rgandik. Hozir men sizlarga yangi yil uchun mo'ljallangan SMM post yasashni ko'rsatib bermoqchiman. Шрифтларын таңдашта асосан түрлі хил шрифтлардан пайдаланыша харакет кылдым, чөнки хаммасын бир хил шрифтлардан пайдаланса, бизде де дизайн башкачарак болуп калышы мүмкүн эле. Шунинг үчүн түрлі хил шрифтлардан пайдаландым, асосан жаркын рангларды иштетүүчө харакет эттим. Чөнки жаркын ранглар биринчи болуп көзгө ташланады ва клиенттин этибарын тартышы мүмкүн. Шунинг үчүн асосан пайдаланган вактында график дизайнерлар жаркын ранглардан пайдаланыша харакет этедилер. И арчаланы таңдаштым. Яңа жыл постуны дизайны болган үчүн байрамана кайфиятта безетилген чыройлу арчаланы таңдашка харакет эттим. Бу яңа жыл байрамы үчүн мөлжаланган SMM постумузун ясаш үчүн асосан ярым саат вакыт кетти. 2 ай давамында шу нерсени өргөндүк, ярым сааттын ичинде бу шаблонумузду таяр эттик. Шу 2 ай давамында биздер Photoshop ва Corel Draw программаларында иштешни өргөткөн гүрүк рахбарыбыз Каримов Мурат ага рахмат айтчакмын. Бизге көп нерселерди өргөндүк. Асосан фақатгина Photoshop программасы яки Corel Draw'да иштеш эмес, биз аны график дизайн йоналышы боюнча дүйнө карашыбыз ам кеңейди. Көпрөк харакет этип, жакшы нерселерди көрүшө, иштеше өргөттүлөр. Үчүн рахмат айтамын. Data o'quv markazына рахмат айтабыз. Бизге шунун имкониятлар бергенлиги үчүн.